Өлкөбүздүн коом менен иштешүү жана тыгыз алака түзүү тармагына зор салым кошкон инсандардын бири Батыш Салиеванын 100 жылдык мааракеси өзүнүн туулуп өскөн кичи мекени Түп районуна караштуу Талды Суу айылында белгиленди. Анын алкагында Талды Суу айылында 50 орундо жаңы балабакча бийлик өкүлдөрүнүн катышуусунда ачылып, ага Батыш Салиеванын ысымы ыйгарылды. Иш-чарага министрлер кабинетинин биринчи орун басары, социалдык өнүктүрүү министри, жогорку кеңештин депутаттары, Батыш Салиева анын жакын санаалаштары, туугандары жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышты. Бүгүнкү күндө мына бир чоң иш-чарага катышып отурабыз. Бул жерде 50 орундук Талды Суу айылында бала бакчасын ачып, экинчиден ошого Батыш Салиевнанын атын ыйгарып жатабыз да. Өкмөттүн алдында Садыр Нуржоевичтин баягы тапшырмасы менен ошолорду бүтүрүп, социалдык объекттерди. Мен жана айттым, быйыл 70% өйдө курулуп калган мектептерди бүтүрүү, бала бакчаларды бүтүрүү турат. Заманбап бала бакчада бардык шарттар каралган. Маселен, уктоочу, ойноочу, кийинип, чечинүүчү бөлмөлөрү бөбөктөрдүн көңүлүн көтөргүдөй, кооз жана жогорку ыңгайлуулукта жасалган. Жуунуп, тазалануучу жана тамактануучу бөлмөлөрү да бардык заманбап талаптарга шайкеш. Ар бир бөлмөсү зарыл эмерек жасалгалар менен жабдылган. Социалдык жакта садиктер, мектептер, көп көйгөйлөр бар. Ошолордун баары мына бир эле депутаттар эмес, ошол эле президентибиз Садыр Нургожоевич да, кабинет министри төрагасы Акылбек Жапаров дагы баары аракет кылып атабыз. Ошол бүтүрүп, ошол жаш балдарыбыз жакшы, таза, татынакай, илгерки союз убагында билесиздер, балдарыбыз садикке барабыз деп чуркач эле кийин садиктерибиз курулганда эч ким контролдобой, кийин сырыс болуп, тигүү болуп эме болуп атты эле. Мына азыркы убакта эми элдин баары түшүнүп, билип, мына жакшынакай, татынакай өзүңүздөр көрүп атасыздар, жакшы садиктер курула баштады да. Буга чейин аталган айылдын эски бала бакчасында 4 тайпада 100 бала тарбияланып келген. Буга кошумча бала бакчага коңшу айылдан да бөбөктөр кабыл алынчу. Ал эми учурда жаңы бала бакчага 100 бөбөк катталды. Балдар жана ата-энелер, тарбиячылар үчүн түзүлгөн бул мүмкүнчүлүк бардыгын кубандырып турган чагы. Тендер 2 лот менен өткөн. 47 орундук. Анан 33 миллион, анан 33 миллион, анан 47 миллионго өткөн тендер. Анан Аристен ошо 23 миллион бөлүндү, фонд развитиядан 9,5 миллион бөлүндү, жергиликтүү айыл өкмөттөн миллион сом бөлүндү. Ошондо 33 миллионго 50 орундук бала бакча курулду да, тендерден өттү. Анан эми дагы 50 оруну дагы 15 миллион керек экен. Ошо 15 миллион болсо эми аракет кылып атабыз. Дагы 50 орундугу бүт план, генеральный план проектиси да даяр. Ошо эмдиги жылдан ошо 50 орун дагы камсыз эми аракет кылып атабыз. Батыш Салиеванын урматына арналган иш-чара салтанаттуу түрдө өтүп, ыр би, спорттун кол күрөш, волейбол, тогуз коругол, шахмат, ордо оюндары менен коштолуп, көпчүлүктүн көңүлүнө толду. Белгилей кетсек, Батыш Салиева ишинде ири ийгилик жарата алган улуу инсандардын бири. Ал саясий, социалдык камсыздоо, саламаттык сактоо, пенсия, аялдардын тең укуктуулугу жана лидерлиги, маданият, туризмди өнүктүрүү жаатында өлкөгө олуттуу салым кошкон. Убагында Кыргыз ССР Коммунисттик партиясынын биринчи катчысы Исхак Разаков мамлекеттик ишмер Турдакун Усубалиев менен кызматташып, өз идеялары менен бөлүшкөн. Социалдык камсыздоо системасында түптөп анда калктын аялуу катмарына өзгөчө көңүл бөлгөн. Аны менен чектелбестен интернаттык мекемелерди, эс алуу үйлөрүн, белгилүү санаторийлердин курулушуна зор салым кошкон инсан. Бир доор алмашканда, экинчи доор келгенде ошону биздин апабыз кандай бир көрүнбөй калган, билинбей калган. Ошон үчүн бүгүнкү күндө жаңы заманда же жаш балдар, же жаш мундар, же орто жаштагылар булар так эле эмес билбей калганда мынакей бүгүнкү күндөн баштап мынакей биз жаңы жолду баштадык. Биз Батыш Салиеванын атын туу катары карма алып алдыга басабыз. Биринчи иретте болсо улуу мамлекеттик кызматкер деп.
Экінші ретте болсы аялдардың лидері деп. Анткені өз қызматында өткен қылымда 40-ші жылары А-40 паранжаны болсы біздің апауыз алған болчу. Ал өзінің өрнөктө өмір жолында 25 жыл социалдық қамсыздоо министрі, 7 жыл республикалық профессионалдық союздар советінің төрайымы, СССР жоғорку советінің 2 жолку депутаты, Кыргыз ССР жоғорку советінің бір нече жолку депутаты олгон, өз ішінің жоғорку деңгейлдеги адиси, мықты эне, патриот аялзаты қатары эл эсинде калат. 1953 жылы ошол учурда. Я благодарна людям Кыргызстана. Апамдын иштерин унутта калтырбай эскерип, бала бакчага ысымын ыйгарып жаткандыгыңыздар үчүн ыраазычылык билдирем. Арадан 30 жыл өттү. Мен апамдын кандай иштегенин билем. Чоң энем айтчу, жаныңды сабап иште деп. Менин апам дал ушундай иштечү. Жаңы бала бакча баардыгыбызды куандырып турган чагы. Эң негизгиси менин жердештерим, жакын санаалаштарым ар бири бул жерге өзүнүн колунан келишинче жардамын көрсөтүп, салымын кошту. Мои любимые родные, каждый что-то да внес. Мамлекеттик ишмер Батыр Салиева ополтоодо эмгек кылып артынан көрүнүктүү из калтырса да, жаштардын арасында анын аты унутта калып баратканы жашыруун эмес. Андыктан маданият улуттук баалуулуктарды сактоо менен бирге, социалдык экономикалык өнүгүү үчүн талбай кызмат кылып, эмгеги сиңген инсандын басып өткөн жолун тарыхка калтыруу зарыл. Айдай Ташыбекова, Келдибек Уланбеков, СТВ, Түп району.